ойногоно немеси жакшы болгон ушу көдөм эле турамесим болуп калгандыр. Раяна болгону 1.5 жашта, анус атрезиясы, башкача айтканда тубаса кемтик менен тамак сыйруу системасындагы арткы тешиги жок болуп төрөлгөн. Мындан улам кызынын келечегинен корккон жаш атене тез аранын ичинде Турцияга операция жасатуу үчүн 11,000 акш доллар керектелип жатканын айтып, биздин каналга жардам сурап кайрылышты. Улуу Талгат, Талас областынын Макаев районунун Таштык айылынан болом. Эки кызыбыз бар. Ушу экинчи кызыбыз Эсенали районунун Турцияга операция алып баралы, ошого мүмкүнчүлүк жетпей элден жардам сурап атабыз. Ушу кыргыз элим кайтып карабайт деген үмүттөбүз. Ошол болсо эки жолу операция болгон азыркы учурда. Биринчи операциясын бир ай кезинде болгон. Экинчи операциясы кет айынан 8 айга караганда болду. Мына ошо экинчи операциясы жакшы бүтпөй калып, ошону кайра повторный жасатып атабыз да. Буну биздин бияде өзүбүздүн врачыбыздын мүмкүнчүлүгү жетпей калды дейт. Анан баягы аппарат деген нерселер болот экен, анан аппараттар да жок биздин мамлекетте, больницабызда жок экен да. Анан башка чет мамлекетке аракет кыла берели деп врач өздөрү ушундай болот да. Ушул шартка байланыштуу эме Турция мамлекетине алып барганга аракет кылып атабыз да. Тез аранын ичинде канча сом бериптир эткен суммасын 11,000 акш долларын сурабат. Ошол эле ошого мүмкүнчүлүгү жетпегенден элден кайрылуу сурап атабыз да, жардам сурап кайда кирип карабайт деген үмүттөбүз. Ал эми наристесинин мындай тубаса кемтик болуп төрөлгөнүн башында тенеси байкаган эмес. Дарыгерлер айткандан кийин гана алгачкы жолу операция жасалып ийгиликтүү өткөн. Кызга 8 айдан кийин экинчи жолу операция жасалып, ал дагы ийгиликтүү өткөнү менен бирок тилекке каршы кайрадан тиккен жерлери ажырап кеткен. Грипптен болгон деди негизи. Мен кайсы айында келген ушуна билбейм, бирок бир жума грипп болуп жаткан. Ошол кезде көтөнү жаңыдан жаралып келаткан кезде бул ошодон биттеп калган деп ошентип диагноз ошол менен коюп коюшту. Анан төрөлгөн кезде эч ким билген эмес муну. Мен төрөп 3-чү күн уже врач келип текшерди, главный врач детский келип текшерген кезде мунун көтөнү жок дедим. Мен шок болуп калдым, эмнеден көтөнү жок деп, кандайча көтөнү жок деп, полный эле денеси бар болуп турат го деп мен деле байкаган эмесмин. Чечип эме кылып аткан кезде мен анан кийин текшерип эметти, текшергенден кийин эле бителип турбайбы бул, эмне байкаган жоксуңарбы деп ошентип коркконман. Бул операция болуп эле эмет эле эме кылып оңой эле операция деп эме кылып коюшту. Анан мен корктум, бул кичинекей го эле операцияны көтөрөбү көтөрбөйбү деп ошентип эме кылсам, анан пока сен үйүңө чыга бер деп койду. 15 күн үйдө болдук. Анан 4 күн ичи көбүп баштады, ушу какать эте албай. Анан кийин 4 күн ошентип анан кошумча берип башта деди, нистаген деген кошумча берип башта деди. Берсем деле кайра обратно ооз менен кетип баштады. Анан кийин врачка чалсам, срочно менен шаарга чыгасыңар деди. Мейли деп чыктык, апам экөөбүз чыгып келдик. Анан кийин чыгып келсек врачтар суббота воскресенье болуп калды. Ушу мен бир жерде апчемкинде жатып анан анализ тапшырып ушу мен жазады. 4 күндөн кийин жазышты. Анан ушу мен жазып удачный чыкты. Андан кийин дагы жазайбыз деди 6 айдан кийин. 6 айдан кийин барсак көтөрө албайт бул экинчи операциясын, кичинекей деп ошентип коюшту. Анан 7 айынан өтүп дагы бардык. 8 айында, ровно 8 айында жазады. Жазаган кезде удачный эле болгон, просто бул кызым томпошка болуп тиккен жерлерим бар ачырап кетип кармабай калды. Бирок бул жолку операцияны биздин өлкөдө жасоо үчүн талаптагыдай шарт болбогонуна байланыштуу дарыгерлер Турцияга жасатууну сунушташкан. Кыргыз элибизден жардам сурайбыз. Кичинекей кызыбыз айыгып кетсе экен деп эле Турцияга срочно барыш керек. Доңуз курсу эле ошол керек. Ушу кичинекейибиз эле айыгып кетсе экен деп тилегенибиз ушул.
Kızının ömürü üçün күрөшкөн жаш атенеде бүгүнкү күндө аталган сумма жок болгондуктан кайрымдуу элден жардам суроого аргасыз. Ал эми сиздер бул кичинекей наристеге каражат жактан кол сунам десеңиз, төмөндөгү шилтемедеги реквизиттерге каражат которсоңуздар болот.